жана жол боюнча тараптардын желектери менен биргеликте команданын катышуучулары чыгат дагы ар бир мамлекеттин гимни ойнолуп, ошондой эле биз көрүп тургандай Австралия өлкөсүнүн дагы күйөрмандары океан ары жагынан ат арытып келгенин дагы өзүңүздөр көрүүдөсүздөр. Ооба, бул эми жөн гана футболдук ойун эмес, урматтуу телекөрүүчүлөр, бул тарых парактарында калчу жаңы башталыштын учугу десем анда жаңылган болбоймун. Себеби коомдук биринчи каналдагы болгон толгон телекамералардын барысы тең азыр Дөлөн Өмүрзаков атындагы стадионго карай багытталган. Кенедей бир тарых парактарына калчу көз ирмемдер бул жерде көз жаздында калбайт жана келиңиздер эми. Студияда отурган биздин дагы жүрөгүбүз кабынан чыгып кетчүдөй болуп түрсүн согуп жаткан маалы жана тараптардын бүжүрмөн курамы менен четинен тааныштырып баштайбыз. Австралиялыктар алар үстү сары, асты жашыл, өзлөрүнө тийиштүү мүнөздөгү түсү менен, ал эми Кыргыз Республикасынын улуттук курамасы бул сапар конокто ойной турган кызыл ак түстөгү кийими менен көк майсаң үстүндө шаңку баран менен чыгып барышууда. Ооба, оюн 90 мүнөткө чейин эмес, финалдык ышкырыкка чейин созуларын эки тараптын эң сонун билишет жана келиңиздер эми сөзүбүз башынан болсун. Дөлөн Өмүрзаков атындагы футболдук стадион болуп көрбөгөндөй түр өзгөртүүгө туш болгон саналуу мүнөттөрдөн албетте бүгүн кирет, бирок биздин дүйнөлүк заманбап жарык берчү жарыктандыргычтар бар экенин дагы белгилеп кетебиз. Ал эми өкмөт башчыбыз Темир Аргенбаевич Сариев, Кыргыз Республикасынын футбол федерациясынын президенти Семетей Алымбаев менен биргеликте конокторду жана өзүбүздүн сүймөнчүктөрүбүздү дал ошол өлкөбүз үчүн эң бир эсте калчу тарыхый оюндун астында мына мынтип ийгилик каалап өтүшүүдө. Лицами государства. Очень яркая трансляция сегодня предоставлена нам. Сегодня, без преувеличения, исторический момент в нашем футболе, как в песне поется: к нам приехал Тим Кейхилл, дорогой, и вся честная компания. Еще никогда к нам не приезжал соперник такого ранга и уровня, как сборная Австралии. Это можно сравнить с приездом в Бишкек некогда московского «Спартака» в далекие годы, хотя это сравнение немного забавное. Сборная Австралии — это, конечно же, не «Спартак». Тогда московский клуб очень была популярна на стране и вообще был в фаворе. И тогда, и сейчас ажиотаж в стране по футболу невероятно силен. Теперь к вопросу о победителе. Верить в нашу победу одновременно и хочется, и колется. Мы не требуем от нашей команды победы, но мы точно требуем, чтобы наши сыграли достойно снова. Пока гимн Австралии. Бұл музыкалык чыгарма Австралия улуттук курамасыныкы болуп өттү. Тим Кейхилл сиздердин назарыңыздарда. Жана азыр эми өлкөбүздүн гимни ободо.
Кыргыз Республикасынын улуттук курамасы бүгүнкү күнү өзүнүн 100-чы эл аралык беттешин өткөрүп жаткан учуру. Бул эми мааракелүү самалыкка биздин көрөрмандар атайын камылга менен келишкен эмесе тараптардын күжүрмөн курамы менен. Дегенде майдан ээси өзүбүздүн сүймөнчүктөрдөн баштасак, дарбазада Валерий Кашуба 16-чы. Андан кийин коргоочулар 2-чи Валерий Кичин, 4-чи Дэниел Tego, 6-чы Виктор Майер, 7-чи Азамат Байматов, команда капитаны, 10-чы Мирлан Мурзаев, 19-чы Виталий Люкс, 20-чы Бахтияр Дүйшебеков, 21-чи Фархат Мусабеков, 22-чи Антон Землянухин, 23-чи Эдгар Бернхард. Мына ушундай күжүрмөн курамды башкы насаатчыбыз орусиялык адис Александр Кристинин негизги билдирмеге кийриген экен. Биздин жигиттерибиз сиздердин назарыңыздарда. Жана Австралия улуттук курамасы дарбазада Метью Райан, 2-чи Юджин Франжик, 4-чи Тим Кейхил, 5-чи Марк Миллиган, 6-чы Метью Спиранович, 7-чи Лекки Метью, 13-чи Азиз Бехич, 14-чи Джеймс Троиси, 15-чи Майл Единак, ал команда капитаны сиздердин назарыңыздарда Азамат Байматов менен биргеликте чүчү кулак кармашууда. Андан ары 16-чы Бернс, 22-чи Алекс Уилкинсон. Ал эми оюндун башкы калысы Катар өлкөсүнөн келген Хамис Ал-Мари. Чүчү кулак боюнча тараптар азыр эми Азамат Байматов же топту же дарбазанын танабын тандап алат. Ооба. Ошентип тараптардын кол алышуусу. Ал эми катарлык адиске жардам иретинде дагы бир 2 катарлык Талеп Салем Ал-Мари жана Жума Ал-Буршаид келген экен. Ал эми кошумча калыс бул Феррас Тавел Сирия өлкөсүнүн өкүлү. Жана сиздердин назарыңыздарда Австралия улуттук курамасынын түзүмү. Давайте для сравнения проведем некоторые параллели. Наша сборная в рейтинге FIFA находится на 151 месте, а наши соперники занимают 61-ю строчку в табеле о рангах. На одну ступеньку ниже сборной Болгарии. Сокерус буквально с перевода означает кенгуру футбол. Да? И, собственно, давайте к составам перейдем. Сборная Кыргызстана, в воротах Кашуба 16 номер, Кичин 2, Tego 4, Майер 6, капитан команды Байматов 7, Мурзаев 10, Люкс 19, Дүйшебеков 20, Мусабеков 21, Землянухин 22 и Эдгар Бернард 23, Александр Кристинин, главный тренер команды. И австралийская дружина в таком составе: Мэтью Райан в воротах, Франич 2, Кейхил 4, Миллиган 5, Шпиранович номер 6, Мэтью Лекки 7, Бенич 13, Троизи 14, Едина капитан команды 15, Бернс 16 и Алекс Уилкинсон 22. Анги Пастетоглу, главный тренер сборной Австралии, главный арбитр этого матча, вся бригада из Катара, Хамис Аль-Мари и его помощники Талеп Салем Аль-Мари и Джума Аль-Буршат. 4-й арбитр Феррас Тауэл из Сирии. И можно, собственно, переходить непосредственно к игре. Шап кеттик эмес урматтуу телекөрүүчүлөр, топ менен австралиялыктар жана Азамат Байматов 7-чи катар санындагы Метью Леккине жолун тороп, оюн азыр эмес саамга токтоп, топ жашыл сары түстөгү австралиялык же болбосо Сокерус атанган командага берилип отурат. Дарбазада Валерий Кашуба, учурда Тажикстандын Худжент командасынын негизги оюнчусу, жана ал тосотту бекемдеп, таптешиктеп, жылчыксыз бүтөгөндөн кийин азыр биз көрүп тургандай коноктордон 14-чү катар санындагы Джеймс Троиси, Герман чемпионатынын оюнчусу, топко жакындап келүүдө. Биз билебиз, австралиялыктар бул эми шыңга бойлуу, дээрлик бойлорунун узундугу 2 метрге чукул, биздикине салыштырмалуу кыйла узунураак. Ошондуктан биздин жигиттер көбүнесе топту жерде көбүрөөк кармоосу зарыл. Сокку жана топ каякта? Непада. Дарбазага команданын капитаны, бул 14-чү катар санындагы, 15-чи катар санындагы Майкл Единак, Кристал Пэлас командасынын
oyuncusu anın mınamtip үйрүлтө urgan sokkusu жана Валерий Кашуба эмнеликтен улам жаза баскандыгы түшүнүксүз же аябагандай толкунданганбы Айтор топ жыйынтыгында Тилекке каршы биздин дарбазадан орун таап калды. Эсеп 0-1 алдыда Австралия улуттук курамасы. Тревожное начало для нашей команды. Миля Едина, капитан команды, играющий за Кристал Пэлас, исполнил штрафной и образовалась большая брешь, куда, собственно, Миля Единаки нанес удар. И с этим выстрелом, в общем-то, недостаточно сильным не справился Кашуба. Ну, можно это отнести, наверное, к некоторому волнению, которое испытывают в эти минуты футболисты. Дрожь в ногах пока не удалось футболистам нашей сборной унять. Вот он на ваших экранах Миля Единак, довольно брутального вида мужчина, играющий за Кристал Пэлас. Отмечу, что он является капитаном команды. До него вице-капитаном являлся Тим Кейхилл. Он сегодня тоже играет в основе. Разумеется, на ваших экранах только что был Александр Кристинин. И футболистам нашей сборной теперь придется отыгрываться. Ну что ж, первые минуты, ничего страшного, не будем волноваться, все будет хорошо, еще времени полно. К счастью, а может быть даже не к счастью, пропустили мы на второй минуте. Первым же ударом, по сути, австралийцы забивают наши ворота гол. Но поддержка нашей сборной, болельщиков, которые заполнили стадион «Спартак», настоящее имя Дулена Мурзакова, я думаю, поможет. Ну и по составу, скажем, довольно сильная команда австралийцы. Чего уж греха таить, на 61-й строчке они находятся. И команда является победителем чемпионата Азии 2015 года. Вот буквально несколько месяцев назад они завоевали этот трофей в финале, одержав победу над сборной Южной Кореи. Причем очень сложно им далась эта победа. На ваших экранах Тим Кейхилл, игравший в прошлом за Эвертон, пожалуй, самый лучший период его жизни. Кстати, у него даже есть псевдоним, который дали болельщики Эвертона. Крошка Кейхилл. За невысокий рост, честно говоря, очень спорный вопрос. У Кейхилла 180 рост. Может быть, для АПЛ он был недостаточно высок, зато, несмотря на это, Тим Кейхилл очень здорово играет головой. И его самая сильная сторона – это второй этаж. Поэтому за ним надо присматривать нашим защитникам. Также, если Тим Кейхилл забьет, то, я думаю, сегодня он обязательно будет избивать угловой флажок. Вот в такой манере он обычно празднует взятие ворот на ваших экранах. Тим Кейхилл великовозрастный футболист, надо отметить, но есть кому подпереть этого игрока. Конечно, культовая личность для Сокерус. Есть Массимо Луонго, но он сегодня почему-то остался в запасе. Есть достаточно других игроков, которые здорово могут своего лидера впереди заменить. Өзүңүздөр көрүп тургандай, оюн эсеби азырынча биздин жигиттердин пайдасында эмес. Топ менен Мирлан Мурзаев сол канаттан капчыра кирип барууда. Бали Мирлан анын айып аянтчасына кирип баруусу жана урулган сокку Дүйшөнбеков, Бактияр Дүйшөнбековдун айып аянтчасынын сыртынан урган соккусу жыйынтыгында мынантип эме бет маңдай чийиминин сыртына чыга бериптир. Ооба, тамандын тыш жагы менен жакшы эле дарбазаны көздөй кадаган, бирок топ бутка жакшы ыңгайлуу отурган эмес. Бирок Мирлан Мурзаев сол канаттан түрө кирип кандай кооптуу абалды жаратып бергенин дагы эстен чыгарбоо зарыл. Кайрадан как ортодон биздикилердин кирип баруусу Мирлан Мурзаев, андан ары артка Бернхардка берди. Жана Даниэл Tego, оң канаттагы Антон 6-чы бул Майер, Виктор Майер дагы алдыга барып өзүнүн чабуучуларына жардам берүүдө. Азыр эми биздикилер үчүн жыдыкке эч нерсеси жок, ошондуктан маал катып олтурбастан өз бактысын алды жактан издегени дагы орундуу. А бул 15-чы катар санындагы
Майкл Единак, Кристал Пэлас командасының ойыншысы, Англия премьер лигасындағы ойнап, көпті көрген, көп шоқылардың бірі десемдағы тура болады. Дал ушул ойыншы ойындың 2-ші минутында айып белгісінен беттеш есебін ачуға жетішкен. Топ азыр әме біздің жігіттерді. Онан өтеп ортаңқы бөлікті. Фархат Мусабеков аяғында жанды ойыны менен біздікілерді алдыны көздөй сүріп баруда. Оң қанатқа шығарылған топ, соққы жана жұмалақ жыртқыч емнеліктен тек бұрчты алқаққа таамай тибей қалғандығы біз үшін түшініксіз болғаны менен жалпы көрмандарыбызды бір сүйінтіп қойды десем анда жаңылған болбоймон. Оба, біздің ойыншымыз Виталий Люкс ең бір қоопты авалды жаратып, есепті теңегенге дерлік жақын болғандығы. Бұл әме біздің жігіттер үстіндағы дүрмөтті мықты дегенінен қавар берет әлеме. Қонақта ойнаған австралиялықтар азыр топқа елік қыла алышпай, демілгені ата-андашқа арғасыстан алдырып қойышуда. Жана біздікілер әме үсті-үстіне чабылды қаншалық мықтап қойғаны менен жиынтық тоочу атқару ғана жетішпей тұрады. Андан башқасы бары ойдағыдай Виктор Майер сіздердің назарыңыздарда олып өтті. Осылы Виталий Люкс, Эдгар Бернхард бұлар еме кезінде Қырғыз Республикасында туылып, учурда Германияда жашап жатқан біздің атулдарыбыз. Ова, қайсы жерде жүрсе дағы туылған жерін ұнытпастан, алар бүгінгі күнге чейін өлкөбүздүн улуттук курамасында намыс талашып жатканыдагы кошумча бир алко сезимдерди пайда кылат. Топ менен австралиялыктар алдыны көздөй барууга аракетти чоң көрүшүүдө. Ортоңку бөлүктөн жиреп кирүү, бирок Валерий Кичин өз ордунда болуп чыгып, азыр эми оюн кайрадан австралиялыктардын түбүнөн башталууда. 22-чи катар санындагы Алекс Уилкинсон Корея чемпионатының өкілі, андан ары өзінің өнөктөшү аркылуу ойынды курчутууга аракет жасаганы менен топ кайрадан тайталашка түшүп, азыр эми 7-чи катар санындагы Лекки Метио Герман чемпионатында ойногон бул футболчу. Байкаңыздарбы, топту алып, биздикилерди тобу жок чуркатып, ошол футболдук тыным алууга аябагандай чоң күчтү жумша жаткан маалы. Австралия улуттук курамасы булар эми эң жогорку жетишкендиги дүйнөлүк чемпионатта 8ден 1 финалга чейин жете алган. Жана бул ийгилигине алар түздөн-түз Тим Кейхилге байланыштуу десем дагы жаңылбаймын. Валерий Кичин сол канаттан чабуулду күйгө келтирүүдө, ырактан кадалган сокку жана топ бул сапар бутага дээрлик да барган эмес. Оба, Валерий Кичин учурда Орусиянын Түмен футболдук клубунда ойноп бүтүп, кайрадан Анжи командасына кайтып жаткан учуру. Топ кайрадан жашыл сары түстөгө австралиялыктардын көзөмөлүндө. Анткени менен биринчи 10 мүнөттөн кийин эки тараптын топко болгон маданияты дээрлик бирдей экен десем дагы анда калп айткан болбоймун. Себеби кооптуу абалды жаратуу боюнча биздикилер тыйла үстөмдүгүн көрсөткөнү менен австралиялыктар жалгыз түзүлгөн бир кырдаалды бошко кетирбестен алар ыраттуу пайдаланып кетти. Бул эми билесиздерби, оюндун алгачкы мүнөттөрүндөгү толкунданууга дагы жазып койсок болот. Валерий Кашуба топко чыгууда мыкты ойноп, азыр эми алды жактагы турган биздин оюнчубуз Виталий Люкска топту даректеген, бирок бул сапар топ оюнчубузга даана жеткен жок. Бул жерде кайрадан топ үчүн болгон күрөш жана Катар өлкөсүнөн келген оюн калысы Хамис Ал Маринин ышкырыгы биздин спортчулардын пайдасында. Эми 10-чу мүнөттө урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин атайын топто болуп келген күйөрмандарыбыз тынымсыз 1 мүнөт бою кол чаап туруу озуйпасын аткарып өтүшкөнүн дагы белгилеп кетебиз. Себеби бул өлкөбүздүн улуттук курамабыздын 100-чү эл аралык мелдешине багытталган десем дагы туура болот.
Ошентип урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер футбол боюнча дүйнө чемпионатынын тандап алуу оюндарындагы экинчи баскычта Б тобундагы экинчи турдук оюндун алкагында Кыргыз Республикасы менен Австралия улуттук курамаларынын кездешүүсүнө күбө болуудасыздар. Таймаштын биринчи 45 мүнөттүгү азырынча эсеп сандары 0-1 коноктордун пайдасында. Жана дагы да биз кызыктуу жагдайларды жакындан көрүп өтөбүз деген ишенич бизде аябагандай эле көп. Счет 0-1 по-прежнему в пользу сборной Австралии. Вот еще раз повтор того самого момента, когда Валерий Кашубов, пожалуй, в простой ситуации пропускает гол. И, ну, на первый взгляд ничего такого страшного не было. Единак бил не так сильно, но все же этот удар оказался для Кашубы большим сюрпризом. Отметим, что австралийцы не могли 3 года просто так валять дурака. И вот атака нашей сборной. И, возможно, сейчас получится голевая атака. Давайте будем болеть в эти минуты. Обещаю, что буду орать до хрипоты, если наши забьют. Здесь, похоже, было нарушение правил, но судья Ханис Аль-Мари проигнорировал этот эпизод. И Тим Кейхилл отдает пас на капитан команды Миле Единак. Дальше атака у австралийцев продолжается через левый фланг. Сложно, на самом деле, представить, если при такой игре наши пропускают, что нас ожидает впереди. Но кажется, что игроки нашей сборной справились с волнением. Надо отметить, что австралийцы просто так времени зря не теряли, собирались в стыковых играх в основном с южноамериканцами, которые были более подготовлены к настоящему футболу. И увидев положительный пример Казахстана, перешедшего из УЕФА, в УЕФА из АФ, австралийцы, наоборот, пополнили колонию азиатских сборных, подняв авторитет всей конфедерации. У Японии, Южной Кореи, Саудовской Аравии, Ирана и прочих сильных сборных появился серьезный конкурент в лице Австралии. Не случайно отборочный цикл чемпионату мира прошел в равной интенсивной борьбе. Я даже считаю, что многие команды из развивающих футбольных стран, вроде того же УАЕ или Омана и Иордании, схватились за голову, когда австралийцы начали показывать хороший футбол в Азиатской конфедерации. А так выходили они из зоны Океании на чемпионат мира. Но правильно они сочли, что в своей зоне они развиваться не будут со слабыми соперниками, поэтому лучше всего играть с японцами, с корейцами, с иранцами и так далее. Последний чемпионат Азии доказал, что австралийцы команда активна и очень сильно прогрессирующая. Много новых футболистов появилось, новых имен. Даже остались сегодня в запасе достаточно сильные футболисты, и они тоже наверняка выйдут на поле. И в атаке сборной Австралии Сокерус, кенгуру футбол. Из зеленого континента команда, которая пока, к сожалению, одерживает победу над нашей командой. 14-я минута завершается. На 2-й минуте открывает счет в этой встрече капитан команды сборной Австралии Миле Единак. Но шансы у нас еще есть. И даже похоже на то, что команда, национальная команда Кыргызстана, это его тренер Александр Крестинин, в прошлом тоже игравший в футбол, в основном в российском первенстве, и с командой Алай, уже будучи играющим футболистом, после уже наставником этой команды, приведший клуб к чемпионству в Кыргызстане. Александр Крестинин, очень опытный, хотя достаточно молодой, при этом успешный тренер. Ну, будем надеяться на его мудрость. Я думаю, во время перерыва он своим футболистам скажет нужные слова. Пока австралийцы идут вперед. На фланге все так же активно действует Азиз Бениш. Честно говоря, не ожидал его выхода в основном составе. Мы предполагали, что сегодня выйдут Дэвидсон в обороне слева и сыграет под нападающим самый ценный игрок чемпионата Азии Массимо Луонго. А тем временем
Tego выбивает мяч из-за пределов штрафной площади. Здесь уже в борьбе Милидинак вступает очень брутальный мужчина, еще при этом являющийся довольно крутым игроком. В прямом и переносном смысле в финале чемпионата Азии послал в нокаут корейского футболиста одним движением плеча. Так что за ним тоже нужно присматривать. Тим Кейхилл бьет поворотом, и, к счастью, мяч пролетает мимо. Вот за этим игроком надо следить. Это действительно легенда. Легенда австралийского футбола. Да, он не Роналдо, да, он не является топовым футболистом мира, но тем не менее Эвертон, сами понимаете, что это за клуб, и сейчас он выступает в китайском клубе. Смотрим далее, пока наши проигрывают, но все еще впереди. 0-1. Жанарак деле австралиялықтардың ортон қолда болған ойыншысы Тим Кейхилл өте бір қоп табалдың үстінен жетті. Кейхилл учурда 35 жашта. Білесіздер, бұл Австралия өлкөсі үшін дүйнөлүк чемпионаттағы ең бірінші гол кийирген футболчу. Алғашқы рет Австралия 74-ші жылы Германияда өткен дүйнөлүк чемпионатқа тандалып алынған. Андан кейін жол болбой жүрүп 20 жылдан кейін кайрадан Герман жергесінде өткен, 24 жылдан кейін Герман жергесінде өткен дүйнөлүк чемпионатқа қатышып, дал ошол чемпионатта Тим Кейхилл биринчи болуп Австралия өлкөсү үчүн эсеп ачып берген. Оба, бул көптү көргөн тажрыйбалуу футболчуну жакындан көгөндөлүп коргоочулар калмабаса, ал таман жылтырата качып кутулуп кетүүсү толук ыктымал. Азыр эми топ үчүн күрөш болуп, биздикилер ең бірінші бурчтан чыгаруу стандарттык абалына ээ болуп отурат. Бу да болсо биздикилер үчүн дээрлик бир ыңгайлуу шарттардын бири. Азыр эми топту бурчтан чыгарууга биздикилер кандай аракет көрөт болду экен. Топ үчүн болгон күрөш жана эмне болуп кетти? Дарбазачы Мэтью Райан элден мурда авалды тура баалап, топко ээлик кылууга жетишкен экен. Жана жыйынтыгында биз көрүп турган сандык катыш эч бир өзгөрүүсүз сакталып болуп турат. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, бул дүйнөлүк чемпионатка тандап алуу кандай таризде өтө турганын айта турган болсок, Кыргыз Республикасынын улуттук курамасы Б тобунда кездешет. Жалпысынан Азия чөлкөмүндө туп-тура 40 команда экинчи баскычта тандалып алынгандан кийин 5 топко бөлүнүшөт дагы. 8 топко 5 командадан бөлүнүшүп, ар бир топтун биринчи орунду ээлегени кийинки баскычка өтөт. Мына бул жерде Азамат Байматов бир аз чапчаңдык кылганда балким бир нерсенин үстүнөн чыгат беле, бирок айтканга оңой. Ал эми кыжылдаган топ коргоочунун арасында авалды аңдап билүү бул аябагандай эле кыйын жагдайлардын бири. Мына ошол 8 топтун ар бир биринчи орунду ээлеген улуттук курамасы экинчи баскычка өтөт. Чабуулда австралиялыктар жана Валерий Кичин топтун астына төшөлө калуу менен бул коопту абалды жокко чыгарды. Бирок австралиялыктар дале болсо биздикилердин жарым талаасында көбүрөөк орун алууга ашыгышууда. Себеби оюндун алгачкы 15 мүнөттү бул кандай гана беттеш болбосун майдан ээлеринин кош демилгесинин астында өтөрү белгилүү. Мына ушул убакыт өткөндөн кийин австралиялыктар дагы эч бир тартынбастан алдыга баруу аракетин көрүп жатышкандай. Ал эми тандап алуу топтору боюнча айта турган болсок, иргелип алынган биринчи орунду ээлеген 8 команда, андан кийин 4 топтун экинчи орунду ээлеген мыкты көрсөткүчтүү 4 улуттук курама тандалып алынат дагы. Жалпы жонунан 12 улуттук курама 3-чү баскычта тең экиге бөлүнүп оюн өткөрүшөт. 6-6-дан болуп чучугулак менен бөлүнүшкөндөн кийин бул топтогу ар бир топтогу, 2 топтогу 2 мыкты команда түздөн-түз дүйнөлүк чемпионатка жолдомо камсыз кылышат дагы. Ал эми 3-чүнү ээлеген командалар өз ара беттешип, жеңүүчүсү бул Түштүк Американын 6-орунду ээлеген
командасы менен тандап алуу ойунун жүргүзөт. Бул эми жалпы маалымат иретинде айтып өттүк. Ал эми Б тобунда Кыргыз Республикасынын улуттук курамасы өткөнкү биринчи турдук оюнда Бангладеште конокто ойноп, аларды 3-1 эсебинде утуп алып, учурда өз торбосунда 3 упайга ээ. Ошондой эле Иордания Тажикстанды өз жеринде 3-1 эсебинде утуп, алар дагы 3 упай менен алар дагы көч башында. Ал эми акыркы өткөрүлгөн оюн боюнча Бангладеш өз талаасында Тажикстан менен 1-1 эсебинде ойногондугу бул бизди кубантпай койбойт. Себеби Тажикстан биздин башка атаандаштарыбыздын бири. Ал эми Иордания бул учурдагы күчтүү команда болгонуна карабастан, буларды биз бир бурдай утуп алган жайыбыз бар. Ошондуктан биздин улуттук курамабыздын жигиттери албетте өз тобубуздагы башкы талапкер эсептелген австралиялыктардан ашып түшпөсө дагы өз тобунда керектүү упайды камсыздап экинчи орунду бекемдеп берүүсүнө мына бул карап турган көрөрмандар менен биргеликте биз дагы чымыркана акырына дейре чоң ишеним артып гана карап турмакчыбыз. Топ азыр сары түс кийимчен Кенгуру өлкөсүнүн өкүлдөрүндө. Ал эми Бактияр Дүйшөбеков сиздердин назарыңыздарда болуп өттү. Кийинки беттешин биздин жигиттерибиз 3-сентябрь күнү конокто Иордания өлкөсү менен өткөрөт. Валерий Кичин топ менен, алдыны көздөй Мирлан Мурзаев өзүн сунуштоодо. Андан ары Мирлан Виталий Люкс менен ойноп, андан кийинки мына бул чанчып чыгарып берүү, бирок бычак сыртты гана тактык жетишпей калды бем. Анткени менен Мирлан Мурзаев Дордой футболдук командасынын эң бир ишеним арткан оюнчулардын бири. Учурда аябаганда керектүү көлөмдөгү ишти мыктылап аткарып берүүдө. Анан мындай жүрүшкө берилген тобу, бирок жыйынтыгында топко чыгууда дарбазачы Метью Раян өз бийиктигинде ойной алыптыр. Андан кийин Мирлан Мурзаевдин соккусу, бул эми кайталоодон кийинки орун алган көрүнүш, бирок тилекке каршы топ дарбазанын тыш жагын гана таап калды. Албетте биздин көрөрмандарыбыз аябагандай өкүткө калганын көрүүдөбүз. Ошентсе дагы Виталий Люкс аябагандай ойдогудай өткөрүүнү Мирлан Мурзаевга чыгарып берген. Мирлан Мурзаев билбейм эмнеликтен жаза басты, балким аз ганакай толкундануу бар чыгар, бирок ошентсе дагы эң бир кооптуу абалдардын көзгө көрүнүктүүсү болду десем жаңылбаймын. Азыр топ үчүн болгон күрөш, мындай кагылышуудан кийин катарлык башкы калыс Хамис Алмари оюнду түптөн баштаганга көрсөтмө берип өтүүдө. Ал эми биздин жигиттерибиздин майдан үстүндөгү жайланышуусуна дагы айтып өтсөк, дарбазада 16-чы Валерий Кашуба, коргоочулар сол канаттан баштасак Валерий Кичин, сол канатта экинчи катар сынындагы ортодо Дэниел Tego, 4-чү жана Азамат Байматов 7-чи катар сынында оң канаттагы коргонуу үчүн Виктор Майер, 6-чы катар сынындагы оюнчубуз жооп берет. Ортодо Эдгар Бернхард 23-чү жана 20-чы Бактияр Дүйшөбеков. Дүйшөбеков көбүнчө оюнчулардын атаандаштардын чабуулун бузууга аракет жасайт. Сол канатта Мирлан Мурзаев 10-чу, ортодо 21-чи Фархат Мусабеков жана оң канатта 22-чи Антон Зимленухин. Ал эми алдыда болсо Виталий Люкс 19-чу катар саны менен. Футболдук тил менен айтканда 4-5-1. Мына ушундай түзүмдү Александр Кристинин тандап алыптыр. «25-я минута. Здесь не было никакого положения ни игры. Играем дальше. Наши атакуют. И удар. Мяч летит над перекладиной. Даже не близко. В сторону ворот бил поворотом 23-й номер Эдгар Бернард. Один из самых активных, пожалуй, в составе нашей команды. Еще раз посмотрим за этим повтором. Ну, полумомент, надо признать, что и дистанция была прилично до ворот. Ну и у Бернарда мяч, к сожалению, свалился с ноги. В общем и в целом наша команда освоилась, похоже, со своим соперником. Да, начало было обескураживающим, но, пожалуй, наша команда взяла себя в свои руки. Вот на ваших экранах Виталий Кашуба, выступающий в Таджикистане. И погода сегодня, к счастью,
оказался футбольный, 19 градусов тепла. В вечернее время проходит эта встреча. Я напоминаю, в 8 часов стартовал этот матч. И на первых минутах мы пропустили, к сожалению, гол. Палец на газон не без помощи Лекки. 6-й номер Майер, наш футболист, защитник. Ну и в целом надо признать, что сумели наши игроки сориентироваться, особенно в обороне. И впереди у Мирзалиева был хороший шанс, правда, пространство у него сокращалось. Принимал мяч он с острого угла, бил поворотом, но всколыхнул сетку ворот только с внешней стороны. Активность у австралийской команды сходит на нет. Лекки боролся с мячом против нашего футболиста. Здесь принимает судья решение отдать штрафную пользу нашей команды. Надо признать, что и Круза нету в составе сборной Австралии. Он даже не наличествует в заявке. Похоже, не приехал в Кыргызстан. Но, тем не менее, есть кому впереди сыграть. Есть Бернс, есть Уилкинсон. Идут вперед наши. Бернард отпускает от себя мяч. И в итоге потеря. Но, тем не менее, Кыргызстан начинает уже проявлять свою активность и уже посмелее действует впереди. Надо признать, что перед игрой я заранее сходил в стадион «Спартак». Ну, скажем, в настоящее время называется он стадион Долена Умурзакова, имени Долена Умурзакова. И ажиотаж был на высоком уровне. Заметил скопление людей возле касс. Практически билетов дешевых не осталось. Где-то к часу времени дня я заметил, что билеты выросли в цене, перекупщики и так далее. Спрашивал у болельщиков нашей команды, они верят в победу, несмотря на разницу в классе. Да, на классе мы явно не выйдем в этой игре. Ожидается, что наша сборная все-таки покажет характер и волю. В классе австралийцы, конечно, превосходят. Но, тем не менее, болельщик, с которым я поговорил, сказал о том, что ни в коем случае, даже при крупном поражении, не покинет первый тайм. Обязательно он останется, будет болеть до конца. И также заметил, что трансляция у нас теперь соответствует мировым стандартам. 11 камер работают, и осветительные приборы специально были приобретены еще до этого матча. Так что освещение у нас будет на высоком уровне. Это очень приятно. И наши в атаке, давайте не будем отвлекаться, что будет впереди. С мячом у нас 19-й номер Виталий Люкс, играющий за второй Нюрнберг, немецкий дивизион, не Бундеслиги, понятное дело, но тем не менее. Люкс, родившийся в Кыргызстане, потом переехавший в Германию, теперь уже представляет нашу страну на международном уровне. Это очень приятно. И также отметим, что в составе нашей команды есть новые лица. Эдгар Бернард, допустим, тот же самый Землянухин, но он уже давно игравший за нашу национальную сборную в матче с Бангладешем. Бернард отметился 2 забитыми голами. И в атаке Азиз Бенич. Неплохо справляются в прессинге наши защитники. Но, к сожалению, Майер сделал неточную передачу на партнера. Перехват австралийцы в атаке через левый фланг. Пытается пробиться 16-й номер этой команды Бернс, который сегодня был отправлен в основном составе Анге Постекоглу. Греческий специалист, пришедший на место Осиека, заменивший на посту главного тренера. Именно он вывел национальную сборную Австралии на чемпионат мира. Вы помните, чем завершился турнир для австралийцев. Пожалуй, самая дерзкая игра, которую они продемонстрировали в матче с голландцами. И самый красивый гол в том матче забил Кейхилл. Довольно с дальней дистанции. Гол, который отметил, кстати, легенда мирового футбола Роналду, назвав его самым красивым. Но, тем не менее, австралийцам даже такая, безусловно, красивая игра на чемпионате мира не помогло. С матча с Испанией они, к сожалению, пропустили 4 гола и проиграли крупно. Вот сегодня хотелось бы, чтобы этот дух испанской сборной вселился в наших футболистов.
Как минимум Бернард сегодня сыграл как Роналдо, как минимум Землянухин сыграл как Лионель Месси. Конечно, это предел мечтаний, но может вполне это случиться, если наша команда сумеет показать футбол выше своих возможностей. Только на это приходится надеяться. На чудо, но чудо тоже надо заслужить. А пока стандарт в исполнении австралийской команды. Топ австралиялықтардың көзөмөлүндө алар айып белгисинен эң бир кооптуу делген жагдайдын үстүнөн чыгышууда. Ашырылган топ жана топ үчүн болгон күрөштө биздикилер бардыгы өз ордунда болуп чыгышты. Жана аз жерден калды окшойт. Албетте 14-катар санындагы Джеймс Траиси. Байкаңыздарбы? Байкатпай соккуну ыракы бурчту көздөй туштаган экен. Чынында ортодон биздин коргоочулардан жанып кайткан топ изин өзгөртүп, жыйынтыгында Валерий Кашубаны кыйла түйшөлтүп койгонун дагы көрүп алдыган экен. Менен бурчтан чыгарылган стандарттык абал жана байкаңыздарбы? Экинчи кабатта австралиялыктарга каршы даба табыш кыйын. Меттью Спиранович, мына ушундай ысымды алып жүргөн австралиялыктардын шыңга бойлуу оюнчусу абада алдаганча мыкты ойнай алып тура. Албетте булардын бой узундугу кыйла чоңураак, ошон үчүн биздин жигиттерибиз байкадыңыздарбы, топту жерде көбүрөөк кармап болушунча атаандаштарга ыңгайсыздыктарды жаратуунун аракетинде. Топ үчүн болгон күрөш. Албетте сол канатта Мирлан Мурзаев күзөтүп турууда. Жана бир курдай биздин Эдгар Бернхард. Мирлан Мурзаев таябагандай ыңгайлуу жагдайга топту чыгарып берген. Бирок Мирлан Мурзаевка кичине тактык жете бербей, авал бошко кетип калганын дагы өзүңүздөр жакшы көрүп алгансыздар. Эдгар Бернхард 23-катар санындагы биздин футболчубуз бүгүнкү күнү аябагандай кийишелүү көлөмдөгү ишти алып барып, биздин оюнубуздун алга жылуусуна чоң салымын кошууда. Бернхард туурасында айта турган болсок, ал Сокулук районунун Новопавловка айылында туулган, учурда Германияда жашап, ал жерде тагыраагы Польшанын Видзеу аттуу футболдук клубу үчүн ойноп келет. Топ менен биздикилер Дүйшебеков жана Эдгар Бернхард. Байкаңыздарбы, топ менен атаандаштардын намынтип башын маң кылып кетүүсү аябагандай бүткөн түргө келтирилген. Топ кайрадан биздикилерде кичинден Мурзаевка чыгаруусу жана ортодон коргоочу Будат болуп, азыр эми топ бет маңдай чийиндин сыртына чыгып, биздикилер кезектеги бурчтук топту оюнга киргизишет. 23-катар сандагы Эдгар Бернхард топту берүү үчүн бурчка шымалана жетип келди дагы. Азыр эми бул ашырылган топ эмнени берет болду экен? Топ үчүн болгон күрөш жана Валерий Кичин элден мурда топко жетип, соккуну түз эле тик бурчтуу алкакты көздөй багыттаган. Бирок мындай кыйчалыш учурда бутаны табуу алдаганча кыйын. Байкаңыздарбы? Азыр күн өзүнүн уясына жакындаган сайын күн кирип баштады. Бирок бул биздин Дөлөн Өмүрзаков атындагы футболдук стадионубузда күндүзгүдөй жарык абал түзүлүп болуп турат. Бул биринчи кезекте билесиздерби, жарыктандыруу ишин ордуна коюуда Кыргыз Республикасы футбол федерациясы менен биргеликте Катар мамлекетинин футбол федерациясы кызматташтык тууралуу 5 жылдык кызматташууга кол коюп, анын эсебинен биздин футболдук жайыбызды жарыктандыруу дүйнөлүк талапка жооп берип калды. Мындан ары эми биздин футболчуларыбыз, жолбосу ички чемпионатыбыз какшыма күндүн кабында өтпөстөн нагыз футболдук аба ырайында кечке маал күндө көпчүлүк өзүнүн жумушунан бошогондон кийин болот десем анда жаңылбаймын. Топ биздикилерде жана оң канаттан түрө кирип бара жаткан бул Антон Землянухин өзүнүн өңүтүндө мыкты ойнодо. Виктор Майер жана Виталий Люкска берилген топ. Ортодон кыйла узун бойлуу австралиялыктар экинчи кабатта, албетте алар
аябагандай бойлорунун артыкчылыгын пайдаланып жатканындагы белгилеп кеткенибиз туура болот. Ал эми бул футбол боюнча өтүп жаткан дүйнөлүк чемпионатка тандабалуу оюндарында биздин ички чемпионатыбызда эң көп футболчуну жөнөткөн бул Дордой футболдук клубу. Андан кийин алга менен Абдышата командасы экенин дагы айтып өтөбүз. Топ дарбазаны көздөй багытталганы менен жогорку тактыкта болбой калгандыгы албетте биздин күйөрмандарыбызды кенедей дагы күйүнтүп койгон жок. Себеби байкадыңыздарбы, биздин күйөрмандарыбыз акырына дейре өзүбүздүн сүймөнчүктөрүбүзгө ишенет. Мына эмесе бурчтан чыгаруу боюнча артыкчылык биз тарапта 3-1 сандык катышында. Азыр эми кезектеги стандарттык абалтан бола келген абал. Дарбазачы Метео Раян, Брюгге, белгиялык Брюгге футболдук клубунун дарбазачысы, топ үчүн болгон күрөштө кийчен эт бетинен кете жакшы эле аракет жасаган, бирок мына бул жерде эми топ оюн талаасынан чыгып кетип, эми жумалак жырткычты австралиялыктар оюнга таштап берүү менен кармаштан нары улап барышат. Албетте көпчүлүктүн ою боюнча австралиялыктар биринчи жарым бөлүктө эле атаандашты эсин жыйдырбай бүктөп коет деген дагы айтуулар болгон. Бирок билесиздерби, бардыгы тең. Кагаз жүзүндө австралиялыктарды башкы талапкер эсептегени менен оюндун жүрүшүндө кооптуу абалды жаратуу боюнча биздикилер атаандаштардан асты ашар, бирок түк кем калган жок. Бул эми айныксыз чындык. Биринчи кезекте мына бул 20 миңге чукул күйөрмандардын деми, экинчиси учурдагы биздин улуттук курамабыз жылдагыга караганда быйыл мыкты уюшкандыкта. Себеби башкы насаатчы Александр Кристенин сиздердин назарыңыздарда өзүнөн мурдагы жетекчиге салыштырмалуу нагыз кесипкөй экенин дагы көрсөтүп өттү. Себеби ал учурда Краснодар футболдук клубунда атайын адистерди даярдоо борборунун төрага орун басары. Бул адис келгени биздин футболчулар кандай тамактанып, кандай күндүн жүгүртмөсүн сактоо керек экендиги нагыз кесипкөй багытта коюлуп, учурда биздин футболчуларыбыздын деңгээли көпчүлүк күткөндөй эле жогорку калыбына келип олтурат. Албетте австралиялыктарга каршы ойно бул эми жөнөкөй катардагы улуттук курамалардан кескен айырмаланат. Себеби футбол, биз билебиз, бул европалык спорттун түрү, көбүн эсе европалыктардын жадына жакындан сиңген, аларга көбүрөөк тааныш. Бирок ошентсе дагы биздин футболчулар учурда тең ата мүнөздөгү оюнду тартуулашып, ачыгын айтып коюшубуз керек, биринчи жарым бөлүктө биздин жигиттерибиз каршылаштардан ныпым кем калган жок. Азыр кайрадан топ үчүн болгон күрөш, топ Мирлан Мурзаевде, ал бир оюнчуну жээктеп өттү дагы, экинчисин кошо жазгырып, азыр эми эмне кылмакчы? Андан ары топту Бернхардка берип, Бернхард оң жанактан өзүн сунуштаган Землянухинди таап олтурат. Жана Антон Землянухин бул көп жылдар бою Түркиянын биринчи лигасында ойноп келген, жана Абдышата футболдук клубунун тарбиялануучусу. Жыйынтыгында кооптуу абалдын үстүнөн чыкканы менен топтон кол жууп кала берди. Албетте бул улуттук курамабызга эң көп Дордой футболдук клубунан келгенин дагы айтып өттүк. Анан дагы кыргыз футболунда бүгүнкү күнү дүйнөлүк чемпионатка тандап алуу оюндарында экинчи баскычтан баштап ойноосу. Бул эми биздин футбол үчүн аябагандай жүгүргөн. Абдышата футболдук клубунун президенти Сакибаев жана Дордой командасынын ардактуу президенти Аскар Салымбековго байланыштуу десем анда жаңылган болбоймун. Дал ушул биздин инсандардын футбол үчүн жан үрөгөндүгүнөн улам кыргыз футболунун деңгээли тиешелүү бийиктикте турат десем анда аша чапкан болбоймун.
Мындан кейін, ушул тандабал ойындарынан кейін, ойымча эми кыргыз футболунун өнүгүүсүнө жаңы жол ачылат дегендегі ойлор бизде арбыныраак кездешет. Кайрадан назарыңыздарды кызыктуу делген беттешке буруп баштайбыз. Ошентип 40-чы мүнөттөрдөгү өз жебесин кагып баштады. Азырынча эсеп 0-1. Австралия улуттук курамасы азырынча алдыда келе жаткан маалы. Ну что ж, смеркается, как обычно говорят, когда темнеет. Действительно, у нас время уже позднее, 41-я минута. Остается играть еще не меньше 3 минут. Но я надеюсь, что судья Хамис Аль-Мари добавит еще несколько компенсированных минут. Справляемся, несмотря на то, что наша команда проигрывает. Но представьте себе, первый тайм мы завершаем со счетом 0-1. Многие ожидали, что крупным будет результат уже в первой половине игры, но на бумаге одно дело, а в игре мы видим, что наша команда действует довольно дерзко, атакует. Очень надеемся, что Мирзалиев, ну и не только он забьет в этом матче. Очень ждем, весь стадион в ожидании. Но, правда, по владению мяча австралийцы превосходят нас. И опять же, хочется сказать о классе команды, которая превосходит нас. Ну вот, смотрим, как проводят они свою атаку. Далеко им до ворот. Но тем временем Мирзалиев идет в прессинг. Защищаются австралийцы. Надо отметить, что Тим Кейхил еще себя не проявил в этом матче. 39 голов он забил за 80 матчей национальной сборной Австралии. Славная карьера бессменного и многоопытного лидера сборной Австралии, отыгравшего свой 3-й чемпионат мира в 2014 году в Бразилии, приближается к закату. Тем не менее, его бойцовский дух и опыт, безусловно, помогают австралийской сборной в отборочной кампании к чемпионату мира. И Тим Кейхил, похоже, собирается сыграть еще и в России в 2018 году. Наши атакуют. Не будем отвлекаться, чем все это завершится. Бернард с мячом. Неплохая у него техника и переводит мяч на Мирлана Мирзалиева. Тот уже в штрафной площади. И здесь можно даже рассчитывать на то, что соперники свалят против него. Бернард. И вот тут уже не доглядели партнеры. Бернарда упустили в атаке своего соперника, по-моему, Тима Кейхила. И мы видим, как довольно жестко вступает в игру Мусабеков. Пока замен не будет ко второму тайму. Наверняка нас ожидают перестановки. Погода хорошая. Играть одно удовольствие. Австралийцы атакуют. Еще 1 минуту до конца остается. Виктор Майер, отыгравший первый тайм безукоризненно в обороне. Наши должны выйти из обороны. И с мячом Валерий Кичин, права на который обладает Анжи. Но сейчас он на правах аренды выступает за другой клуб. И в атаку стремляется наши, но впереди недополучил передачу Землянухин, 22-й номер. Александр Кристин на ваших экранах. А вот и, собственно, главный тренер сборной Австралии греческого происхождения Ангелос Постетоглу. У руля сборной встал в октябре 2013 года, сменив Хольгера Осиека. Достижение Постетоглу на тренерской поприще до триумфа в Австралии на чемпионате Азии в 2015 году ограничивались 3 победами в чемпионате Австралии, титулом победителя клубного чемпионата в Океании, а также 3 победами на молодежном чемпионате. В 2008 году Постетоглу предпринял попытку поработать на исторической родине, но его тренерская карьера в клубе Панахаики продлилась чуть более полугода. А если вспоминать о больших достижениях сборной Австралии, то вспоминается 2006 год, когда команда дошла до 1/8 финала, и там был остановлен сборной Италии со скромным счетом 0-1. Тогда проиграли Сокерос и идут вперед наши. Получается Бернарду доставить мяч до Мирзалиева. Милединак. Перешли свою половину поля наши. Передача Дэниела Tego на фланг. И здесь отрабатывает по полной Дюшенбеков, но фалят против него. Нет, похоже, это был Виктор Майер.
Издали, конечно, не рассмотреть по номерам футболистов. Вот крупным планом мы видим, что именно защитник подключался в атаку. Много работы Хамису Аль-Мари. Таких спорных, в общем-то, моментов не было, так что судья сегодня отработал неплохо. Главное, был незаметен в атаке Барсы. Вот такое у нас прозвище, как известно, наша национальная команда носит этот псевдоним. И очень хотелось бы, чтобы свой звериный характер кыргызстанцы показали в этой игре. 2 минуты добавляется. Этого достаточно даже для того, чтобы счет в матче сравнять. Но не в этот раз. Стандарт исполняется кое-как и выбивают снаряд за пределы штрафной площади защитники сборной Австралии. Но еще одну попытку предпримут футболисты Кыргызстана. У нас остаются уже буквально секунды до конца. Вот-вот прозвучит свисток главного арбитра из Катара Хамиса Аль-Мари. Отметим, что первый тайм у нас прошел сносно. Да, проигрываем, но справились со своими нервами, освоились в игре со сборной Австралии. Вы только представьте, да, даже по положению FIFA наши уступают сопернику очень серьезно. Вот и завершается первый тайм. К сожалению, 0-1, но во втором тайме есть надежды. И очень надеюсь, что Александр Крестинин сумеет нашу команду взбодрить уже после перерыва. Есть ему что сказать своим подопечным во время перерыва. Мүмкіншілігі толығымен ашылып жатқан дана көрініп тұрады. Ошо урматтуу телекөрүүчүлөр, Дөлөн Өмүрзаков атындагы футболдук стадионубузда күндүзгүдөй жарык болуп турат. Жана 20 миңге чукул келген көрмандын алдында ошондой эле коомдук биринчи канал аркылуу биздин улуттук курамабыз дүйнөлүк чемпионатка тандап топтук оюндарында Австралия улуттук курамасы менен экинчи жарым бөлүктөгү оюн көрсөтүүсүн андан ары улайт. Азыр эми биз орунубузду дал ошол Дөлөн Өмүрзаков атындагы көк майсанга которуп баштайбыз. Албетте ортодо алмаштыруулар орун ала турган болсо, биз сиздерди кабарлап кетебиз. Азыр эми тараптар эки дарбаза танабын алмаштырып алгандан кийин оюн кадыресе нукта андан ары уланып баштайт. Антон Зимлинохин сиздердин назарыңыздарда болуп өттү. Ал эми учурда эсеп 0-1 сары түс кийимчен Австралия улуттук курамасынын пайдасында. Алардын курамынан команда капитаны Майкл Единак оюндун экинчи мүнөтүндө айып белгисинен өз ысымын эсеп тактасына жазып коюлган. Бул мырзаны көбүңүздөр жакшы тааныдыңыздар болуш керек. Эл аралык олимпиада комитетинин президенти Томас Бах. Ошол самалыкка дагы үлгүрүп, алдагы бул кызыктуу делген, биз үчүн маанилүү болгон беттештин үстүнөн чыгып олтурат. Топ менен Антон Зимлинохин, андан ары өзүнүн өнөктөшү аркылуу чабуулду улантууга болгон аракет. Бирок австралиялыктар азыр эми кыйла дем басып алгандан кийин биздин жигиттерибизди коргонуудан тосуп алып, бардык оюнун өз дарбазасынын жанындагы коргонуу чегинен баштап жүрүп олтурушат. Албетте аларга эң башкысы тез жаратылган топ зарыл болчу. Жана учурда убакыттын өтүшү бул улуттук курамага гана ийги болуп турган чак. Ал эми өз дарбазасына ыктап алган, жыйылып алган оюнчулардын жиремөтү биздикилер үчүн аябагандай кыйынга турат. Бирок ошончо дагы үйрөнүү зарыл. Топ менен австралиялыктар сол канаттан кирип баруу, бирок оң канатта ойногон биздин Виктор Майер өз бийиктигинде ойноп, атаандаштын жолун торогонго жетише алды. Виктор Майер кандайча эт бетинен кетет, жанын таштап жиберүү менен атаандаштын жолун бугандыгын өзүңүздөр жакшы көрө алдыңыздар. Валерий Кашуба топту оюнга тээп киргизип берүүдө. Ал эми австралиялыктардын оюн алып баруусу туурасында айта турган болсок, алар башында 4 жана 2 түзүмү менен оюн алып барышкан. Антон Зимлинохин жана
бул же сокку же өткөрүү экендиги дагы биз үчүн түшүнүксүз болуп калды. Албетте ар бир оюнчуга көгөндөлүп алганын дагы өзүңүздөр жакшы байкоодосуздар. Жана эң негизгиси футболдо бул биринчи өткөрүү же болбосо биринчи пас деп айтып коет. Качан гана кооптуу өткөрүү жасалгандан кийин эң бир ийкемдүү делген чабуул орун аларындагы көңүстөрү жакшы билесиздер. Ошентип урматтуу телекөрүүчүлөр, Бишкек шаарынын чок ортосунда орун алган Дөлөн Өмүрзаков атындагы футболдук жайылышта Россияда өтчү дүйнөлүк чемпионатка тандап алуу оюндарынын алкагында Кыргызстан улуттук курамасы австралиялыктарды өз үйүндө кабыл алууда. Азырынча экинчи жарым бөлүк жаңыдан гана башталып отурат. Сандык катыш 0-1 атаандаштардын пайдасында. Стартовал второй тайм, 47-я минута завершается. Я представлю вам нашего гостя, который подключается ко второму тайму. Это Мирет Букуев, заслуженный футбольный тренер. И, собственно, вы никуда не уходили. У нас вы все это время находились в студии и помогали анализировать происходящее сегодня события. Мирет Байке, что скажете, есть ли у нас шансы? Верите ли в то, что наша команда сумеет держать победу? Ну, конечно, это очень сильно сказано, слово «победа». Тем не менее, шансы какие-то у нас появляются. И вы правильно сказали, что австралийцы — это те же самые люди, тоже две руки, две ноги. У них тоже есть свои какие-то определенные слабости. Что скажете? Вы знаете, очень четко вы точно заметили. Во-первых, конечно, при стартовом волнении, во время игры, начала, это, конечно, сказывается. Но в то же время я бы хотел бы особенно сейчас отметить, вот такая есть пословица, говорит, если ты деньги потерял, говорит, то ничего не потерял, говорит. Если друга потерял, половину потерял, говорит. А если надежду потерял, говорит, тогда, говорит, все. Поэтому я бы хотел сказать, что надежда последним умирает. В этой игре еще ничего не сказано, еще ничего не показано, потому что волнение в предстартовой первой половине игры показаны. Сейчас они позади. Вот даже замечаете, как сразу же вторая половина началась, как наши активно уже начали прессинговать даже моментами. Поэтому вся игра впереди. Да, и начало, честно говоря, у нас было обескураживающее. Чем объясните вот такую неуверенную игру Кашубы с первых минут? Может быть, вот как вы сказали, предстартовое волнение. Ну, удар-то был слабенький, откровенно скажем. Миля Единак пробил со штрафного. Мне кажется, даже не рассчитывал забивать и, скорее, все-таки сделать разрезающую передачу. Но Виктор Кашуба почему-то не сумел справиться с этим легким ударом. Я абсолютно согласен с вами. Знаете, здесь, мне кажется, на первый план выходит чисто психологический фактор. Не столько мастерство или какие-то другие факторы. Потому что, когда от вратаря в такие минуты, олимпийское, как называется, говорят, олимпийское спокойствие, уверенность вратаря передается остальным полевым игрокам. Но, к сожалению, вот эта первая роковая ошибка, она еще весь первую половину игры была заметна. Но я думаю, сейчас все эти упущения или все эти ошибки будут учтены, и мне кажется, сейчас начнется совсем другая игра. Ну и наши идут вперед. Посмотрим, чем завершится эта атака. Мирзалиев с мячом. В разрезающую передачу он вырезает в штрафную площадь. Но, к сожалению, передача получилась мимо. Мурзаев, я извиняюсь, хочу исправиться. Да, Мурзаев, кстати, сегодня пока один из таких ярких футболистов нашей команды. По-моему, самый активный и пока лучше. Ну, также отметим и Бернарда. И Бернарда, правильно вы говорите. Они вселяют уверенность всем остальным. Мне кажется, это должна сейчас передаться всем остальным игрокам. 10-й номер Мурзаев с опытом футболист, нападающий. Ну а пока наши защищаются. И с мячом наш защитник Кичин. Отличная передача на фланг. И отсюда Мурзаев как раз может передачу вырезать в штрафную площадь. Неплохо получается. И прострельная передача угловой. Ну неплохо. Неплохо для начала. Кажется, что наши футболисты уже приобретают какую-то уверенность. И вот снова хочется отметить, что сборная Австралии, хоть команда, выступающая на классе, убедительная команда чемпиона Азии, неоднократный участник чемпионатов мира, я думаю, начинает сыпаться на глазах, особенно в обороне.
Смотрим исполнение углового нашего футболиста. 23-го номера. Мяч в штрафной площади. Здесь австралийцы выбивают, к сожалению, мяч. Но надо еще в дальнейшем продолжать атаку, добивать соперника. Очень неплохо выходит в штрафную площадь 23-й номер Эдгар Бернард. Но в отборе также здорово действуют защитники. Ну, вот какую тактику сейчас, на ваш взгляд, сборная Кыргызстана начинает использовать на всю катушку? И как вы думаете, вот ваше мнение, что мог сказать Александр Крестинин во время перерыва своим подопечным? Я не собираюсь предугадывать его мысли, но мне кажется, абсолютно первую половину сразу явно показала, что и игроки, и тренер были в какой-то степени... Опасный момент! Через себя можно здесь отсюда пробить, но уже поздно что-либо делать. Хорошая передача прошла или удар, я уж не знаю. По-моему, это был наш Байматов. Или, может быть, Бернард, который бил пяткой по воротам. И вот шансы у нас во втором тайме появляются. Болельщики, которые остаются сегодня на стадионе «Спартак», я думаю, не зря пришли и заплатили большие деньги за билеты. Отмечу, что билеты на матч выросли до 1000 сомов где-то перед началом матча. Еще раз повтор. Мы смотрим, как наша команда использует стандарт. Да, 10-й номер Мурзаев бил пяткой по воротам, но, к сожалению, попал в соперника. Давайте не будем отвлекаться во время наших опасных моментов, когда сборная Кыргызстана в атаке. Тем не менее, очень интересно проходит эта встреча. Действительно, какой-то оптимизм у нас просыпается, да? Даже появляется не то что оптимизм, даже уверенность какая-то степени. Даже она к нам передается. Oyunun ikinci yarım bölügü, hurmatlı telegörüşçüler özünüzler görgöndö, ikinci 45 minütlüktün başında bizdikiler üst-üstüne çabul koyup, ошол эле Эдгар Бернхард менен Мирлан Мурзаев бир жолудан өзгөчөлүгү аябагандай жакын кирип барышкан. Дагы бир жолу кооптуу жагдай, бирок бул жерде эми бурчтук абалга жеткирбестен экинчи катар санындагы Юджин Франич топту каптал чийилдин сыртына тээп чыгарган экен. Жана топ менен Валерий Кичин колдон келишинче ырагыраак бул жумалак топту таштаганга аракет жасайт. Айып аянтчасындагы күрөш жана кыйлашынга бойлуу австралиялыктар бул жерде өтө бекем ойноп коюшууда. Калп айткан менен болобу, бойдун бийиктиги айып аянтчасында бул негизги курал болуп эсептелет. Ошентсе дагы кезектеги бурчтук топ бул эми стандарттык абал боюнча биздикилер алда канча мыкты көрсөткүчкө эгедер болушууда. Жанараак деле Мирлан Мурзаев, жаны тынбаган бул Мирлан Мурзаев өзүнүн согончогу менен голдун сүрөтүн тартып кое сактаган. А бул жерде дагы бир жолу ыракты бурчту карай топ узатылган экен, бирок дагы бир жолу келиңиздер. Топ үчүн болгон күрөш биздикилер айып аянтчасында. Жана оң канаттан кирип барган Зимленухин, анын соккусу, Антон Зимленухиндин соккусу неченчи ирет бутага даабай кетип олтурат. Эмесе биздикилерди тааныштырып өтөлү. Оюндун демилгеси толук бойдон өзүбүздүн сүймөнчүктөрүбүз тарапта. Жана билесиздерби, бул жерде эми футбол тили менен айтканда топту ыракты бурчту көздөй кадаш керек. Ыракыны кадасаң, анда жакынкы бурчту табасың деген. Бул жерде эми Зимленухин бир аз чалагайымды кылып коюптур. Азыр эми 11-чи катар санындагы Томми Овар өзүнүн өнөктөшүнүн ордун басып, 16-чы Бёрнстун ордуна оюнга кирүүдө. Месе топ менен кайрадан биздикилер Мирлан Мурзаев, андан ары Валерий Кичин жана австралиялыктар өлдүм талдым дегенде гана бул кооптуу абалды жокко чыгарууга жетишүүдө. Кайрадан катарлык калыс Хамис Алмаринин ышкырыгы жаңырып, бул сапар топ эми океан ары жагынан келген австралиялыктардын көзөмөлүндө. Буга чейин Дэниел Tego ыксыз ойногондугу үчүн биринчи эскертүүсүн алган. Бул сапар Бактияр Дүйшөбеков улуттук курамабыздын таканчык болуп берчи жарым коргоочусу өнөктөшүнө каршы эрежени аз-маз бузуп койгон окшобойбу. Дагы бир эскертүү сары айып кагазы биздикилер үчүн жазылып отурат. Эмесе келиңиздер, биздин жигиттерибиз кандай курам менен оюн өткөрүүдө. Дарбазада Валерий Кашуба, алар кызыл түс кийимчен. Топ австралиялыктарда
Алар дагы топ эми албетте биздикилердин менчиги эмес, ошондуктан өтө этият түрдө коргон болсо, бул Сакерус атанган австралиялыктар канчалык кыйын экенин жакшы билесиз. Мирлан Мурзаев жада калса чабуулдук өңүтүн таштап коргоочуларына жардам берип, бүгүнкү күнү аябагандай көп өлчөмдөгү көлөмдүү ишти аткарууда. Азамат, Мирлан эгер деле ушунусунан жазбаса, анда Мирлан дагы далай көптөгөн кооптуу абалдарды жаратат деген ой бизде күч. Андан ары экинчи Валерий Кичин сол канаттагы коргонуу үчүн жооп берет. Ортодо 4-чү Даниэл Tego, Азамат Байматов менен 7-чү жана оң канатта Виктор Майер 6-чы катар саны менен. Ортодо Эдгар Бернхард, 23-чү, 20-чы Бактияр Дүйшөбеков, сол канатта Мирлан Мурзаев, 10-чү, 21-чи Фархат Мусабеков жана оң канатта Антон Землянухин. Жалгыз түпөктүн учундагы чабуулчу бул Виталий Люкс. Мына ушундай күчүрмөн курамды Александр Кристинин көк майсаң үстүнө чыгарган экен. Экинчи жарым бөлүктүн дээрлик 58-чи мүнөтү өтүүдө. 13 мүнөт бою биздикилер азыр көз ачырбастан чабуулду үстүнө коюп, атаандаштардын эсин жыйдырбастан демилген толук бойдон колго алышты. Бали дебеске чарабыз жок, себеби бул оюндун жүрүшүндө австралиялыктар шыйрагын карматпастан качып кутулуп кетүү менен биздикилердин далай күйшөлтөт деген дагы ой болгон. Бирок оюндун өзүнө келсек, мазмунунда бул жерде ким кожоюн экенин биздин жигиттерибиз жакындан көрсөтүп өтүүдө. Ал эми Анге Пастекоглу, түбү Грециялык учурдагы Австралия улуттук курамасынын башкы машыктыруучусу, алдаганда иш болуп кетет деп түпөйүн тартып, түнөрө катып турганын дагы көрүүдөстөр. Себеби алар Кыргыз Республикасынын улуттук курамасын оюмча анчейин этибар алган эмес. Мына ошонун кесепетинен улам биздикилер болуп көрбөгөндөй оюнду уюшкандык мүнөздө көрсөтүп, азырынча оюн талаасында өз эркин атаандашка таңуулап, билесиздерби, барган сайын атаандаштын жарым талаасына чукул кирип барышууда. Ошондой эле конокто ойногон австралиялыктарды дагы тааныштырып өтөлү. Антпесек алар дагы таарынып калуусу толук мүмкүн. Дарбазада Мэтью Райан, 2-чи Юджин Франич, 4-чи Тим Кейхел, 5-чи Марк Миллиган, 6-чи Мэтью Спиранович, 7-чи Леки Мэтью, 13-чи Азиз Бехич, 14-чи Джеймс Траиси, 15-чи Майкл Едина, команда капитаны, 11-чи Томми Оор, 22-чи Алекс Уилкинсон. Мына ушундай негизги билдирмеге оюнчуларды Анге Пастекоглу аттуу Австралиянын башкы насаатчысы көк майсаң үстүнө чыгарган экен. Азыр эми футболдук тыным алуу үчүн австралиялыктар мына минтип топту арыдан бери алышып, бош калган оюнчулары аркылуу оюнду улантышууда. Билесиздерби, негизги кооптулук жагдай каяктан келет? Эгер деле топту берип жаткан футболчу бош кала турган болсо, анда эң күтүүсүздүктү дал ошол жактан күтүш керек. Жана биздикилер эгер деле өз дарбазасын сактайбыз десе, анда борбордук бөлүккө колдон келишинче жышыраак жайгашып оюнду улап баруусу зарыл. Жанараак деле топ биздин оюнчунун колунан кайткан экен, бирок башкы катарлык калыс бардыгы оюн эрежесинин угунда болуп өткөнүн көрсөтүп, анын ышкырыгы унчукка жок. Андан ары Эдгар Бернхардтын жүрүшкө берилген тобу жана Виталий Люкс анчейин жете бербей калды. Бул жерде эми өткөрүп берүүнүн ылдамдыгын Бернхард теске албаганын дагы белгилеп кетебиз. Топ эми кайрадан австралиялыктарда. Алар эми мына минтип талаанын узун туурасын бүт пайдаланып, биздин жигиттерибиздин эң бир чабалыраак жерин издегендей таасир калтырууда. Албетте биринчи киргизилген топ бул эми дээрлик кокусунан болуп калды десем дагы жаңылышпайбын. Себеби футболдо билесиздерби, жолдун болуусу деген жагдайга көп нерсе багыныңкы. Дал ошол жолдун болуусу азырынча австралиялык тараптарда болуп келет. Ал эми Назилинде оюндун жүрүшү боюнча биздин жигиттерибиз атаандаштан сөөмөйчөлүк өйдө экенин дагы көрө алдык. Дегенкиси талаанын ортоңку бөлүгүндө топту тартып алууда биздин оюнчуларыбыз аябаганда тиешелүү көлөмдөгү ишти
аткарышууда. Мына эмесе сиздер көрүп турган биздин Бактияр Дүйшөнбеков аттуу оюнчубуз бул атайын атаандаштын чабуулун чакалтып бузуу үчүн оюнду уюштуруп жүрүп отурат. Топ менен биздикилер Мирлан Мурзаев топ менен жана ойлонбостон кадаган соккусу дээрлик бутаны тапкандай көрүнгөн, бирок аз гана тактык таңсык болуп, жыйынтыгында австралиялыктарды кудай бир чоң сактады көрүнөт. Дагы бир жолу кайталоодон көрүп алмакчыбыз. Албетте Мирланды карай аябагандай ыңгайлуу өткөрүү жасалган. Топко экинчи тийишинде эле ал соккуну ушунчалык дарбазанын жакынкы бурчун камалаган экен, бирок не демекчибиз? Миң кылган менен эми бул ишти кайра кайтара албайсың. Ошончо дагы кооптуу абалды жаратуу боюнча биздикилер экинчи жарым бөлүктө болуп көрбөгөндөй жогорку чеберчиликтеги оюнду көрсөтүп, атаандаштын үчүн алууга жетишүүдө. Мына ушул көйдө оюн уланчу болсо, анда ишенип коюңуздар, биздин жигиттерибиз оюнду оодарып кетүүгө чоң мүмкүнчүлүк табышат. Азырынча экинчи 45 мүнөттүк дагы бир кооптуу жагдайлардын бири стандарттык абал биздикилердин пайдасында. Азыр эми жакшылап көңүл буруп карап турабыз. Антон Землянухин оң канаттан топту чыгарууга жакындап барууда. Байкадыңыздарбы, бурчтан чыгаруу боюнча сандык катыш 7-1. Бул аябаганда эселүү эсеп. Көккө чыгарылган топ жана соңунда гана дарбазачы Раян топтун жолун торогонго жетишкен экен. Анткени менен топ биздикилерде жана экинчи ирет, экинчи дем менен коюлган чабуул жана эмне болуп кетти? Азамат Байматов, жок, 19-чу катар санындагы Виталий Люкс экинчи кабатта аябагандай мыкты ойногон экен. Ооба, биринчисинде эле жаңылбаптырбыз. Команда капитаны Азамат Байматов чынга бойлуу австралиялыктардан жарым карыш бийик секирип, кооптуу абалдын үстүнө чыккан. Дагы бир 8-чи бурчтук топ жана австралиялыктар өлдүм талдым дегенде гана топту өз аймагынан чыгарууга жетишти. Экинчи жарым бөлүк эсеп 0-1. Атаандаштар азырынча алдыда, бирок оюндун мазмуну боюнча биздикилер кармаштын жибин өз колунда кармап турушат. 64-я минута. Наши атакуют. И 23-й номер. Защитник Виктор Майер через правый фланг пытался зайти в штрафную площадь. Ну, неплохо. Неплохо. Наша команда доказывает и показывает своим соперникам, кто в доме в хозяин. Но давайте посмотрим, как будет атаковать Сокероуз. Довольно тревожно в эти минуты, но тем не менее. В обороне справляемся. Подача в штрафную площадь. Сбрасывается мяч во владение нашего голкипера Валерии Кашубы. Но на этом атака у австралийцев не захлебнулась. На фланге действует Лекки с мячом и будет подавать штрафную. И здесь Тего справляется. У него, кстати, желтая карточка. Похоже, в первом тайме отхватил или во втором. Ну, также у Дүйшөнбекова тоже имеется горчичник к этой минуте. Ну, а у австралийцев тем временем произошла замена. Мурзаев идет вперед и входит в штрафную площадь. Здесь уже передача отдавать, но чуть припозднился с этим наш нападающий 10-й номер Мирлан. Со мной, напомню, еще раз специалист, заслуженный футбольный тренер Медет Букуев, который иногда вздрагивает, когда наша команда атакует и когда в наши ворота атакует. Вы очень сильно волнуетесь, понятно, ваши эмоции. Ну, что скажете по этим минутам? Вы знаете, ярко видно же, как говорят пословицы, говорят, как карточный домик разваливается. То есть стройная система австралийцев сейчас уже как и не бывало такого. Поэтому, мне кажется, еще чуть-чуть, еще немного поднажать, и мне кажется, счет должен измениться. Дүйшөнбекова заменяет Ильдар Амиров, 12-й номер. Что скажете по этому футболисту? Пока идет стандартное положение. И надо отсюда быстрее выводить мяч. И, к счастью, по-моему, Тим Кекел бил поворотом. К счастью, мяч прошел над перекладиной, причем даже близко не пролетел. И, слава богу, Кашубе здесь не пришлось в игру вступать. Давайте посмотрим в замедленном повторе, кто же у нас поворотом-то лупил. 14 номер Траизи. Ну вот в составе австралийской команды Траизи тоже отмечается неплохо. И знаете, что интересно? Из радаров пропал наш дорогой Тим Кейхилл. И очень странно, почему
с ним такое происходит. Ну, значит, наши защитники с ним справляются, закрыли капитана, вице-капитана австралийской команды. Правильно говорите, правильно, потому что, знаете, обычно... Внимание, внимание! Атакуют австралийцы, входит в штрафной и забивает гол. К сожалению, делает это 11-й номер в составе австралийской команды, вышедший на замену тот самый Томми Оор. Вот так вот сработала замена, к сожалению, у Анге Постетоглу. Еще раз смотрим этот повтор. Да, были надежды нашей команды, но вот после пропущенного второго гола шансы немножко у нас снижаются. Но, тем не менее, будем рассчитывать и надеяться на лучшее. Еще раз посмотрим, как блестящую атаку провели австралийцы. Вот что интересно, да, залегли в оборону австралийцы после забитого гола и не давали себе знать долгое время, чаще всего обороняясь, и ко второму тайму они включили контратаку, то есть тактическую игру, игру против нашей команды, и у них вот в одной из атак все-таки получилось провести голевую. Знаете, очень правильно. Увлеклись. Как говорят, надо же всегда играть, надо холодной головой, говорят. А тут все, видимо, забыли, с кем играют, и мы вот таким образом и получили абсолютно ненужный и неоправданный гол. На противоходе поймали нашу оборону, и вот такой контрвыпад удался у австралийцев. Томми Оор, к сожалению, свой момент реализовал, а тем временем шанс, и здесь удар! Но до ворот далеко было. Обил поворотом 22-й номер Антон Землянухин. Угловой, по-моему, заработал. Но боковой арбитр, по-моему, отмечает удар от ворот. Нам бы повтор показали, было просто идеально. Ну-ка, еще раз посмотрим за повтором. Ну, иногда моментами игра нашей команды удается. Вот шансы-то были у Мурзаева в первом тайме, хороший шанс был. Ну, правда, с острого угла он заходил в штрафную площадь. Что скажете о Ильдаре Амирову, который вышел на замену? Я очень надеюсь, что он поможет и усилит игру в середине поля. Абсолютно правы. Я понимаю сейчас тренера, который, поймав игру, он еще хочет усилить атакующую. И как раз этот игрок атакующего плана. И он бы сейчас бы усилил бы, но мне кажется, как раз сейчас не тот момент получилось. Вот тем более у нас сейчас, если он получит еще Мурзаев травму, я не знаю как. Но подозрение на это есть. Мурзаев по-прежнему находится на газоне. Надо дать, видимо, большую паузу главному арбитру этой встречи, Хамису Аль-Мари. Шансы уменьшаются, конечно, со счетом 0-2. У болельщиков появилась надежда, что команда все-таки сумеет додавить соперника, но вот не случилось. Увлеклись. Да, вот правильно сказали, действительно увлеклись. Обычное дело, когда команда полностью бросает все свои силы вперед, забывает об обороне. Вот это, к сожалению, и случилось. Антон Землянухин, мы видим его финты, ну, это, безусловно, один из самых красивых моментов, да, вот такие повторы. Антон Землянухин абсолютно свободно себя чувствует в этом матче. Ничего, никого не боится. Даже вот иногда даже включает дриблинг. Мэтью Маккей вместо Джеймса Трейзи появляется. Это уже вторая замена в составе Сокерус. А, к сожалению, Мурзаева выводят за пределы поля. У него, похоже, очень серьезная травма. Здесь мы можем действительно, если мы еще потеряем Мурзаева, который одним из ключевых, который делал, как говорят, погоду до этого момента. Мне кажется, все-таки давайте будем надеяться на лучшее. На лучшее будем надеяться, что он выйдет. И на характере доработает и сыграет этот матч до конца. Демекчи, урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздердин футбол боюнча дүйнө чемпионатынын финалдык бөлүгүнө тандап алуу экинчи баскычындагы Б тобундагы Кыргызстан жана Австралия улуттук курамаларынын кездешүүсүнө күбө болуудасыздар. Биринчи 45 мүнөттүктө эсеп 1-0 эсебинде атаандаштардын пайдасына аяктаган болсо, экинчи жарым бөлүктө дагы бир ыксыз эсеп катталып, кандайча биздикилер
топты өткөрүп жибергенин дагы көрө алдыңыздар. Себеби топ биздин жигиттердин көзөмөлүндө болуп турган маалда ортодон топ жоголуп, жыйынтыгында биздикилер каршы чабуулду оюнга алаксып, башканы унуткарып коюшкан. Ал эми жанарақ беле жараатынан улам оюндан чыгып калган Мирлан Мурзаевдин ордуна өлкөбүздүн улуттук курамасы үчүн эң көп оюн өткөргөн Вадим Харченко оюнга аралашууда. Ооба, Мирлан Мурзаевдин байкадыңыздарбы? Анын алдыңкы буту жүрүшүп, жоон санетинин арткы булчуңу чагымда олуттуу болуп чыкты көрүнөт. Буга чейин дагы ал жарааты менен чымыркана ойноп жүргөн болчу. Бул беттешке ал өзүнүн, билесиздерби, өзүнүн ден соолугун тобокелге салып көк майсаң үстүнө чыккандыгын дагы мен ачык билген киши катары айтып кете аламын. Ошондуктан Мирлан Мурзаевга биринчи жарым бөлүктө, ошондой эле экинчи 45 мүнөттүктүн башында аябагандай эт бетинен кете жанын таштап жиберүү менен оюн көрсөткөндүгү үчүн ага дагы бир сиздердин атыңыздардан алко айтып койсом ашыктык кылбайт болуш керек. Ал эми оюндун өзүнө келе турган болсок, Илдар Амиров 21 катар санындагы биздин оюнду алып баруучу Фархат Мусабековдун ордун басып, Александр Кристинин жаңы күчтөрдү оюнга аралаштырууда. Топ менен австралиялыктар 11 катар санындагы жанарақ деле экинчи топту өз эсебине жазган Томми Оваратту футболчу дагы бир капилет жерден кооптуу абалды түзүүгө жетишкен экен. Албетте австралиялык улуттук кураманын оюнчулары кыйла олбурлуу, кара күч жагынан мыкты даярдыкта экенин дагы көрсөтүп өтүштү. Ал эми футболдо өзүңүздөр жакшы билесиздер, бойдун бийиктиги аябагандай орчундуу жагдайды ээлейт. Топ азыр эми биздикилерде. Антон Землянохин сол канатка Валерий Кичинге берип, Кичин андан ары оюнга жаңыдан аралашкан Илдар Амиров менен ойнодо. Жана Бактияр Дүйшөбеков топ үчүн күрөшүү. Азыр эми майдандын ортоңку бөлүгүндө аябагандай оюндун чыңалышкан бөлүгү орун алууда. Австралиялыктардын капитанына каршы ыксыз ойногондугу үчүн оюн эреже бузулду деп белгилеп өтүштү. Миле Томошевич, мына ошол футболдо айтылып калат эмеспи? Жакшы ойногон команда бул эми өзү эле ойной бербестен бөлөктү дагы ойногонго мүмкүнчүлүк берет деп. Ана эми статистикалык көрсөткүч боюнча дарбазаны көздөй биздикилер 10 соккуну кадаган болсо, австралиялыктар болгону 6-ны уюштурушкан экен. Анын 3-өсү биздикилердики. Дарбаза турткусун тапса, австралиялыктардын болгону 2 тобу дарбаза турткусун көздөй барып, 2 тең голго айланып калыптыр. Уан Мырза, абдан бир жакшы учурду байкап өткөрсүз. Мен сизге менен пикир алышайын деген оюм. Экинчи голдун кирилишине биздин дарбазачынын кандайдыр бир деңгээлде мен ойлойм, экинчи голдо дагы дарбазачынын кандайдыр бир деңгээлде тиешеси бар го деп. Анткени оюн талаасында карап көрсөңүз, бир тебилген аралык, түздөн түз эмес, сол жак буруш жактан биздин коргоочу каршылык көрсөтүп аткан. Ошонун баарын эсепке алып келгенде мен ойлойм, дарбазачыбыз бул жерден да өзүнүн топкундосун баса албай аткандай көрүнүп атат. Ошонун негизинде жана сиз айтып аткан оюндун жүрүшү, баардык проценттик маалыматтардын баары биздин пайдабызга болгону менен оюндун эсеби бизге болбогондугу мен ойлойм, ушу дарбазачы жана жарым команда деген дагы бир жолу ушул жерде чын го деп ойлоп калдым. Топ менен биздикилер жана айып аянтчасында бир эмес 2 футболчубуз ардан бери алышуу аракетин көргөн, бирок жыйынтыгында өзүңүздөр көргөндөй австралиялыктардын бул жолкусу дагы камырдан кыл сургандай өтө этияттык менен абалды ойноп бүткөн түргө келтирип кое алышты. Анан дагы бир нерсени унутпашыбыз керек, урматтуу телекөрүүчүлөр. Австралия бул жөн гана 61-чи орундагы ФИФАнын бедели боюнча 61-чи саптагы команда эмес, ошондой эле булар учурдагы Азиянын чемпиону. Ал эми дүйнөнүн 3-төн 2 калкы бар чөлкөмдүн чемпиону болуш бул аябагандай зор
күчтүү талап кылат. Ага чейин австралиялыктардын кайрадан капилет арыдан бери койгон чабуулу биздикилер үчүн аябагандай токтотуу кыйынга турууда. Бирок ошентсе дагы Дэниел Tego акырында ээсиз калган топтун жолун тороп дагы бир кезектеги австралиялыктардын чабуулун чакалтып койду. Тим Кейхел сиздердин назарыңыздарда австралиялыктардын учурдагы ардагер, даңканы таш жарып турган оюнчусу. Австралия үчүн, улуттук курамасы үчүн 39 ирет гол кийирип, бул аталган кураманын эң көп гол киргизген оюнчусу. Мына ошондой эле удаасы менен өткөн 3 дүйнөлүк чемпионатта кур дегенде бир жолудан айырмаланган жайы бар. Мына бул жаатта ал Ван Перси, Робин сыяктуу айтылуу футболчулардын катарына кирип калды. Жана биз көрүп тургандай Тим Кейхил дагы. Сиздер көрүп тургандай шыйрагынан жарат алып калган шекилдүү. Оюндан от чыгат, бирок жообу жок деп коет. Дэниел Tego бардыгын тең оюндун эрежесинин алкагында кылган. Эми жайлатылган тасмада бардыгы оңой көрүнгөнү менен мунун барысы тең жогорку ылдамдыкта болот эмеспи? Мына ылдамдык канчалык жогорулаган сайын салмактагы көбөйүп, ошончо баягы футболчунун дене боюна күчкелерин дагы жакшы билесиздер. Топ азыр эми австралиялыктардын көзөмөлүндө. Алар эми толук курамы менен биздин жарым талабыбызда орун алып, андан кийин гана оюнду уюштурушууда. Байкаңыздар, оң канаттан бош калган аймакка топту жүктөө, андан ары алар өзлөрүнүн жеке өзүн билемдигине салууда. Валерий Кашуба сиздердин назарыңыздарда. Учурда Тажикстандын Ходжен футболдук клубунда ойноп келет. Ошондой эле Кашубадан тышкары Павел Матяш аттуу дагы биздин дарбазачыбыз бар. Жана ошондой эле Руслан Амиров дагы кошумча күчтөрдүн катарында бугуп жаткандыгын биз сиздерге белгилеп кетебиз. Ошентип оюндун 80-мүнөтүнө дагы убакыт сааты акырындан жакындап келүүдө. Ал эми Медет Омошович, жалпысынан бул оюн менен дагы жашоо бүтүп калбайт да, туурабы? Мындан кийинки өзүбүздүн тобубуздагы оюндар туурасында дагы кандай болгололорду күтөбүз? 3-сентябрда Иордания менен ойнойт экенбиз, андан кийин Тажикстан менен кездешебиз үйүбүздө дегенде. Ал эми Тажикстанды жогоруда айтып өттүк, Бангладеш менен коноктоп 1-1 эсебинде тең чыга алышты. Булар эми оюндун акыркы мүнөтүндө гана эсепти теңей алышты. Siz abdan tuğra bağındap kettiniz Kuvan Mırza. Buna ol bugünkü oyun öte ötken oyun. Özgöçü bizdin jaş, biri-birin toluk ansambl katarı. Düşünele komandamız için en sonun bir sınov ol esepteline kodu oynayayım. Antkeni Iordaniya men bola turgan oyun kodu. Tacikistan men bola turgan oyun. Bu öte köp bizge sonun tecrübe kılıp berет. Азыр эми Александр Крестининин биз тарапта дагы алмаштыруу өткөрүп, чабуулчу Виталий Люкстун ордуна Алмаз Мирзалиевди чыгарып олтурат. Жана жаңы дем менен кирген биздин оюнчуларыбыз түр өзгөртүү кийрет деген ой бар. Ал эми соккуну кадаган бул Виктор Майер, Германиянын Меппен футболдук клубунун оюнчусу, учурда биздин улуттук курамабыздын оң канаттагы коргоочусу. Анын ыракы бурчту камалоого алуусу аз жерден биздикилер үчүн ийгиликтүү боло сактап кала жаздаптыр. Албетте, мындай жаш күйөрмандар үчүн бул футбол эми мындан ары кызмат кылат десем анда жаңылган болбоймун. Канчалык футболго көңүл буруу көбөйсө, ошончолук биздин келечек муунубуздагы биз күткөн жыйынтыкты алып берет деген ишенич чоң. Жана ал күндөр дагы оюнча алыс эмес окшойт. Валерий Кичин подает из аута. Буквально в силовой манере он забрасывает мяч в штрафную площадь. И борьба продолжается за мяч. Наши с мячом. Заброс в штрафную площадь. И здесь побороться. Но выходит из ворот Мэтью Райан, голкипер Брюгге. И забирает мяч. Еще одно повреждение получает игрок нашей сборной. 17-й номер. Ильдар Амиров, похоже, да, вышедший на замену. Ну что ж, 3 замены провели. Наша команда. Вышли на поле Вадим Харченко. К сожалению, Мурзаев не сумел быстро восстановиться. Похоже, очень тяжелая у него была травма. И вместо него появился Вадим Харченко. Вадима Харченко вы знаете прекрасно. Игрок, конечно, возрастной. Да, одно время
был подающим надежды. Сейчас Вадим Харченко, скажем так, попадает больше в запас и выходит редко. Тем не менее, я думаю, его опыт, его видение, его как сторожил в команде, мне кажется, дает дополнительный импульс и дополнительные силы. Да, это правильно. Вот мы смотрим еще раз повтор второго забитого гола в исполнении вышедшего на замену Томи Оара. И вот с этой заменой как раз-таки Анге Постекоглу угадал. На контрвыпаде поймали нашу сборную. И еще, похоже, потребуется замена. Но уже невозможно провести, поскольку все замены мы исчерпали, а Ильдар Амиров находится за пределами поля. Надо отметить, что врачом нашей команды является Нурбек Исмаилов. Ну и отметим также, что Александру Крестинину помогает Игорь Кудренко, Владимир Сало и Закир Джалилов. Это ассистенты нашего коуча. Английский коуч, по-нашему будет тренер. Скажем так, что с выходом 3 футболистов все-таки свежий импульс, более, скажем так, готовые, наверное, помочь нашей команде усилить в атаке вышли футболисты. И рассчитываем, да, правильно. Надеемся. И, кстати, правильно вы сегодня поговорили еще в студии о том, что для нас этот матч дает большой импульс. Тем не менее, хоть и проиграем, хотя все может случиться за последние минуты, мы получили опыт. А в группе «Б» шансы у нас остаются. Есть в оставшиеся матчи Таджикистан, есть Иордания. Так что шансы есть за второе место зацепиться, поскольку Австралия действительно сильная команда. На классе они обыгрывают нас. Поэтому ничего не теряем. Ничего не теряем. Оптимизм, надежда всегда будет и есть. Потому что я бы еще один момент вот здесь отметил про австралийцев. Заметили, рослые, атлетичные все, функционально сильно подготовленные. Типичный английский футбол. Английский. И здесь можно один момент указать, что первыми европейцами, которые прибыли в Австралию, это 1788 год, оказывается, были именно англичане. Опасный момент. И Валерий Кашуба здесь допустил некоторые вольности. К счастью, справился в итоге, выбил мяч за пределы штрафной площади, но без риска тоже нельзя, сами понимаете. В атаке наша команда, есть шанс прострелить. Удар мимо. К сожалению, Ильдар Амиров, вышедший на замену, бьет мимо. Отличная передача. Вот бы почаще так играть, и у нас, честно говоря, получается на контрвыпаде неплохо. Смотрим еще раз, положение игры, по-моему, все-таки было. Что скажете, было или нет? Но это уже не важно. По факту главный судья этого не заметил. Но если честно, да, надо признать, все-таки положение игры у троих там, по-моему, нашей команды, да? Здесь... Одним словом, да, выстроили защитника в одну линию, и это не важно. Это нервы сейчас на пределе. Нервы на пределе, я вас понимаю. 5 минут остается. Удивительно, как проходит эта встреча. Мы проигрываем, но при этом... ажиотаж по-прежнему остаются, болельщики. Вот я замечаю даже по трибунам, никто не собирается уходить. До последнего патрона будем играть. И если нужно будет хотя бы один гол забить нашей команде, это бы дал такой импульс. Но тем временем пропускаем контратаку нашего соперника. 3 замены австралийцы уже провели. И теперь у них обновить свой состав уже шансов никаких. Мэтью Райан забирает мяч. У вас лично какие-то впечатления есть на данный момент? Что скажете? Масса впечатлений. Игру показывают. Почему зрители не уходят? Потому что игра есть. Игру показывают, сражаются, бьются. Вот это она и передается болельщикам. Вот это правильно вы сказали. Очень правильно, потому что главное, что наша команда характер свой показала, потому что 0-2 это и не так страшно. Не так страшно. Сборная Австралии, которые с голландцами сыграли в ничью на чемпионате мира. Южную Корею обыгрывает в силовой манере дополнительное время. А тем временем у нас 85-я минута завершается. Есть шансы. Вышедший на замену Мирзалиев еще появился, да, он уже последним замыкающим на поле вышел. Что скажете об этом футболисте, что вам известно? Конечно, это один из самых лучших футболистов нашей сборной было. Но, мне кажется, тоже такой вот его звездная часть уже постепенно сходит на нет. Да. И вот мяч все-таки за пределами поля оказался. И вот что интересно в этом матче, мы отметим, что наша команда справилась
Тимом Кейхелом, он практически не виден. Вот я все-таки ошибся. Оказывается, последний замен австралийцы не провели. И Тима Кейхела давайте с аплодисментами его проводим. Ну действительно же легенда. Это просто культовая личность австралийского футбола. Уступает место Томи Юричу. В этом смысле можно сказать, что смена поколения, да, происходит. Это символичный момент. Символичный момент. Томи Юрич. Сейчас Австралия переживает смену поколений. Приходят новые футболисты. Тим Кейхел уже завершает, но может быть на чемпионате мира еще выступит. В том, что сборная Австралии туда попадет, мне кажется, никаких сомнений у нас нет. Самого главного ключевого игрока выключили, получается. Это правильно, мы сумели его закрыть. А это большая школа, между прочим, тоже опыт. Очень правильно заметили. Еще одна атака. Ататмен биздикилер жана сол канаттан Кирпарга Алмаз Мирзалиев анын чыгарып берүүсү анча таасир болбой калды. Албетте Алмаз Мирзалиев эгер деле машыгуу маалында болсо, анда өзүнөктөш оңойлдун таап коймок. Анткени менен оюндун жаалы кескин өзгөрүп барган сайын маселенин челенишкен түйүнү укмуштуудай курчалып барат. Ал эми сиздер көрүп жаткан футбол боюнча дүйнө чемпионатынын тандап алуу топтук оюндарында Кыргыз Республикасы Австралия улуттук курамасы менен өз үйүндө жолугуп жаткан маалы. Оюн аяктарына дээрлик саналуу мүнөт калды. Ортодо токтотуулар аргын болду. Ошондуктан катарлык калыс кошумча 3 мүнөттө берет деген бизде ой күч. Кайрадан австралиялыктар алар эми мындай чоң күч менен алдыны көздөй барбастан акырындан футбол тилимен айтканда окоптон жатып алып, аткылоо менен гана тим болушууда. Албетте сандык катыш алардын пайдасында. Алар муну купкана билет дагы өтө көп чоң күч үрөбөстөн тобокелге барбастан мынтип өз дарбазасына ыктап коргонууга көбүрөөк көңүл бурушут. Ал эми биздин улуттук курамабыз бул дүйнөлүк чемпионаттын тандап алуу оюндарына Бириккен Араб Эмираттарында атайын футболдук жыйын өткөрүп, ошол жака 23 улуттук курамабызга кирген оюнчуларды алып барып, дүйнөнүн ар кайсы бурчунан келген күчтүү делген командалар менен беттеш бир эсе өткөрүп, бир эсе машыгуу иштерин жыйынтыктап келген. Бул да болсо өзүнүн пайдасын берип жатат десем дагы жаңылбаймын. Себеби буга чейин биздин улуттук курамабыз мындай мазмундуу оюн көрсөткөн эмес да, туурабы Медет Томошевич? Туптуура айтып атасыз. Анткени бардыгы барып сапатка айланыш үчүн ошончолук даярдык керек, ошончолук көңүл буруш керек мунун бардыгын. Азыр эми австралиялыктар кайрадан топко ээлик кылып, айып аянтчабыздын жанында өзүлөрүн өтө эркин болбосо дагы топ менен ойдогудай сезүүнүн амалын да алуу үчүн алар мына мынтип жапа тырмак атаандаштын жарым таласын өтөт дагы топту бири-бирине алышып беришип, убакытты өз пайдасына иштетүүнү купкана өздөштүргөн экен. Азыр эми биздин жигиттерибиз 3-чү топту өткөрүп албаш үчүн чоң күч менен коргонууга мажбур болушууда. Албетте, 2-чи жарым бөлүктүн башында аябагандай чоң күчтү дал ушул чабуулдук өңүткө буруп коюшканын дагы көбүңүздөр жакшы билесиздер. Ошентип башкы калыс кошумча 4 мүнөттү берип, ошол 4 мүнөттүн ичинде биздикилер тур дегенде көңүл жубатчу топту кийип ала турган болсо, анда футболдук шык биз тарапка ооп кетери дагы белгилүү. Кезектеги чабуулдардын бири эмне үчүн даректүү болбой калганын айтыш кыйын, бирок азыр эми күч ченеми эми гана билинет окшобойбу. Албетте 90 мүнөткө чейин эмес, калыстын финалдык ышкырыгына чейин оюн уланарын эске ала турган болсок, азыр эми биздикилер эч бир аянбастан алдыны көздөй барууга мына мынтип кыжылдаган коргоочунун додосун жарып кирүүдө чыгарылган топ жана бул эми дээрлик дарбазаны көздөй биздин Бактияр Дүйшөбеков соккуну камытпай туруп урган экен, бирок дарбазачы Мэтью Райан бул сапар өз ордунда болуп чыкты. Тилекке каршы бүгүн дарбазачы Райан өз өнөктөштөрү үчүн аябагандай жыйнактуу оюн өткөрүүдө. Анткени менен стандарттык абал бурчтук
топ. Бұл да болса ең бір қауіпті жағдайлардың бірі болып есептеледі. Жана Антон Зеленухиннен шығарып беруші топ дарвазада. Бали, азаматсың. Ким болса дағы азаматсың. Азыр эми биз кайталоодон көрүп алмакчыбыз. Алмаз Мирзалиев алмашууга чыккан. Алмаз Мирзалиев Дордой футболдук клубунун оюнчусу акыры көңүл жубатчу топту жаратып берди. Жарайсың Алмаз. Албетте ушул голду биз күткөнбүз. Азыр эми дагынкысы дагы болор, бирок мына бул 20 миңге чукул күйөрман дал ушул топту көрүш үчүн келгенин дагы биз жакшылап айтып өтөбүз. Жайлатылган тасмадан көрүнгөндөй Алмаз Мирзалиев керектүү маалда, керектүү жерден пайда болуп, топту кудум Марадонасынан дарвазага багыттап койгон экен. Эсеп 1-2 жана дагы ойногонго 1,5 мүнөт убакыт бар. Это случилось, господа. Мы дождались этого гола, ради которого, собственно говоря, болельщики здесь стояли в очереди, ждали своего момента, собрали весь стадион, и мы здесь ведем эту трансляцию. Отметим, что Мирзалиев, вышедший на замену, счет сократил 2-1. Мы проигрываем по-прежнему, но шансы еще есть. Остаются буквально минута до конца, вот минута с небольшим. И все же какие-то шансы у нас появляются. Знаете, это исторический момент, да, надо признать. Гол-то случился уже в концовке, но какой гол забитый. Сборная Австралии, там все игроки Сокиру скинули одновременно руки, подозревая положение не игры у Мирзалиева, но все, по-моему, в полном порядке там было, да? Медведь Байке, вы все, в принципе, тоже замечали. Очень правы. Все правильно, забили гол, заслужили это своей борьбой, вот накалом этого матча, тем, что мы выложили все, что можно было, да, предъявить в этом матче, мы постарались, но еще шансы, честно говоря, уже мало. Вот смотрим, уже секунды остаются до конца. И вряд ли мы сумеем сократить счет. Но уже одно то радует, что наша команда счет сократила. Вот на ваших экранах, собственно, автор мяча Алмаз Мирзалиев сумел в концовке этой встречи уже дополнительных минутах замкнуть передачу с правого фланга, навесную передачу. И в пустые ворота колотил мяч. Ну что ж, 4 минуты уже позади. Я думаю, что судья сегодня, надеюсь, расщедрится добавить еще несколько минут. Бывает иногда такое. Австралийцы, впрочем, атакуют. И подача в штрафную площадь. Миля Единак. Но в этот раз Валерий Кашуба справляется. И вот судья уже посматривает на часы, к сожалению. Может прозвучать буквально минуту на минуту. Но наша команда атакует. И вот последний штурм. И, к сожалению, это был исторический момент для нашего футбола. Мы проиграли, но достойно. За этот матч нам не стыдно, господа. Мы играли до последнего, выложили всю душу. Давайте отметим всех наших футболистов, особенности тех, которые постарались и больше всех, наверное, поработали. Мурзаев, который, к сожалению, получил травму и не сумел до конца сыграть этот матч, покинул досрочно. Крестинин и болельщики. Болельщики довольны результатом. Да, мы проиграли, но болельщик аплодирует футболистам. Кои-то веки футболисты этого заслужили. Что скажете? Вам понравилось? Мне очень понравилось. Прежде всего, я бы хотел отметить самоотдачу игроков, проявление характера. Вот в таких играх проявляется и мастерство. Мне кажется, еще все впереди. Мы видели команду, у нас есть команда есть. У нас есть команда, и я дополню. Голы забивали Миля Единак, пожалуй, самый быстрый гол этого тура. На второй минуте забил Ор, на 67-й это футболисты соперников. И последний, вот завершающий, собственно, гол забил наш Алмаз Мирзалиев. Недебекчи урматтуу телекөрүүчүлөр, биздин жигиттерибиз болгон толгон күчүн мына ушул көк майсанын үстүндө калтырып чыгып баса беришти. Бирок 2-1 эсебиндеги бұл сандық қатыш чынында эле австралиялыктар жеңишке жеткенге караганда биздикилер тең чыгарып кеткенге көбүрөөк жакын болду. Макул болуп коюңуздар. Биздин жигиттер бар экен, канчалык чеберчиликтүү ойной ала тургандыгын эми жалгыз эле Австралия эмес, карап турган дүйнө жүзү дагы көрүп билип турушуда. Себеби бул көрсөтүү жалгыз эле Австралия эмес, бүткүл дүйнө жүзүнө тарап жатканын дагы айтып өтсөм, анда ашыктык кылбайт. Оба футболда бұл эме кокустук деген болбой койбойт. Кокусунан келген бир топтун эсебинен дээрлик тең чыккан оюнубуз
Учурда эме жоо боюнча австралиялыктарга 3 упай таризинде жазылып калат. Албетте бул эме башталышы гана, ишенип коюңуздар, урматтуу футбол күйөрмандары. Биздин жигиттерибиз кийинки топтук оюндарда өзүлөрүнүн эмнеге жөндөмдүү экенин дагы далай көрсөтүшөт. Ал эми кийинки оюн 3-сентябрь күнү үстүбүздөгү жылы Иорданияга каршы өтөрүн дагы айтып өтүп, мына мынтип жакындан келип колдоп берген күйөрмандар менен биргеликте жалпы телекөрүүчүлөрүбүздү сиздерге дагы рахмат айтуу менен бүгүнкү түз алып берүүбүздү коомдук биринчи канал акырындан жыйынтыктап баштайт. Сиздер үчүн бул оюнду көрүүгө Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктыруучусу Медет Омошович Букуев, баяндамачы Максат Касыбеков жана мен Кубан Атабеков колдон келишинче жардам бергенге аракет кылдык. Кийинки мына ушундай жүрөктү дүкүлдөткөн оюндан жолукканга дейре сиздер менен кош айтышмакчыбыз. Спортту сүйүңүздөр, ден соолукта болуп, ийгиликтерди жарата бериңиздер. Не добавить нечего, просто поблагодарю нашего гостя Медета Букуева за вашу экспертизу, за вашу аналитику. Спасибо всем, все свободны.